Армаңыздар урматтуу мен каналымда көрүүчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Бүгүнкү тема ошол Казакстан асмандарына булуттарды сепкени план кылып, булуттарды себет экен атайын реагенттер менен жана көбүрөөк суу чакырат экен, жаан чачын чакырат экен Казакстан жергесине. Бул нерсеге биздин мурунку кабинет министрлигинин төрагасы Жапаров Акылбек Усенбекович бир кездерде чогуу иштедик элек, абдан акылдуу адам деп эсептейм. Ошол нерсеге заматта пикир билдирди. Ал пикир боюнча ошол нерсе өтө кооптуу. Мен ошол нерсени көргүм келди, изилдегим келди. Канчалык ал нерсе кооптуу болушу мүмкүн деп анан кичине кириштим, карадым, изилдедим, окудум материалдарды. Анан сиздерге назарыңыздарга ошол салат элем жыйынтыктарды. Анда эмесе баштайлы туугандар. Ушул тоолуу аймактарда жаан чакыруу технологиясын карайлы. Казак туугандар ушуну өздөштүрүптүр. Булуттарды себүү деген нерсе экосистема жана чек аранын өткөн таасирин карайбыз. Туугандар ушу баштаптыр ушул нерсени. Ага тез арада ошол Акылбек Усенбекович өз пикирин билдирди. Акылбек Усенбекович изилдеген окшойт бул маалыматты. Анткени дал ошол Дубайда мисалы үчүн булуттарды сепкенде өткөн жылы билесиздер, жаңылыктар өткөн, жаан чачындар көп болуп, Дубайды суу каптаган. Ошол кезде кээ бир адистер айтып атат, ал жактагы булутту сепкен адистер бул нерсени жакшы изилдей элек болчу. Канча реагентти себиш керек, кантип кылыш керек билген эмес болчу. Ошондуктан кичине ашыктыча болуп кеткен. Шамалдын багытын туура эмес эсептешкен. Ошондуктан өтө көп жаан чачындарды чакырып ийишкен. Бирок түшүнүш керек бул жерден туугандар, бул бир гана 30-40% эле ушул жаан чачындын мүмкүнчүлүгүн көбөйтөт. Анчалык 100%га чейин көбөйтпөйт. Булуттарды себүү кантип иштейт? Атмосферадагы бар нымды башкача бөлүштүрүү технология бул. Дронду көтөрөсүң, же болбосо мындай учкан абада калкыган шаарларды көтөрөсүң, же болбосо метеозонд деп коебу, же болбосо ушундай учак менен эле, кадимки эле учак, кукурузникти алып эле ошо менен учасың, анан күмүш ядиди деген реагентти чачасың да асманга. Ага дагы кошулмалар бар. Мисалы үчүн күмүш ядиди бул мөңгүлөөчү агент. Бул деген ушундай асмандагы нымды жыйнайт, булуттарга жыйнайт да. Кургак муз деген реагент дагы бар. Ал деген ошол көмүр кычкылтектен турат. Температураны түшүрөт жана асмандагы ошол нымдуулукту карга айлантканга жардам берет да, мисалы үчүн. Жерде туздар аралашмалар бар. Ал туздар ным тамчыларын бириктирет жана ушундай ным тамчыларын бириктиргенден кийин оор жаан чачындар пайда болот жана жаан жаайт да. Ошол аралашмалары ар кайсы тарабы колдоно беришет жана ушинтип жаан чакырат. Бирок эң көп ушул аралашманын арасында үлүш дал ушул күмүш ядидинде да. Анан эмне үчүн тоолорго бул өзгөчө коркунучту түзө алат? Анткени тоолор бүтүн ушул аймактардагы мындай айтканда суу мунаралары да, сууну сактап турат, нымдуулукту тозуп турат. Тозулган нымдуулук буу болуп туруп, анан ным болуп туруп туман же болбосо карга айланып туруп анан жаайт. Карга айланып жаагандан кийин мөңгүлөр пайда болот. Мөңгүлөрдүн эсебинен мисалы үчүн Кыргыз тоолору жана Тажикстандын тоолору биригип, ошо тегеректеги Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстанга чейин бүт ушул талааларды сугат суу менен камсыз кылат да, ичүү суу менен да камсыз кылат. Ушуну унутпаш керек. Анан албетте ушул биздин тоолордон көз карандылыктан арылалы деп казак туугандар ушул технологияны колдонуп баштап жатат. Же болбосо азыр колдонуп атабы, жаан чачындар өтө көбөйүп кетти байкасаңар туугандар. Мисалы үчүн Жисметео кирип туруп бир айга аба ырайынын алдын алуусун карасаңыздар, өзүңөр көрөсүңөр. Азыртан баштап ошол июндүн буг айынын бүт жана июндүн ортосуна чейин жалаң жаан чачындар, текшерип көрсөңөр көрөсүңөр да, жаан чачындар болгон жатат. Ким билет, бул климаттык жалпы өзгөрүшпү, же болбосо чын эле казак туугандар акырындап себе баштадыбы булуттарын, көрүш керек болот. Анан аз гана өзгөрүү дарыяларга, мөңгүлөргө, жайыттарга, токойлорго катуу таасир этет. Кышында мисалы үчүн кардын көлөмүн көбөйтөт, же азайтат, эгерде кандайдыр бир ар кайсы себептерде, ар кайсы абалдарда. Мөңгүлөрдүн ээрүү ылдамдыгын көбөйтөт, тездетет. Топуракты нымдатат, жаан чачындардын мезгилдүүлүгүн бузат да, мисалы үчүн алмаштырат. Жана тоо капталдардын туруктуулугуна да катуу таасир этет. Жер көчкүлөрдү, ушундай нерселерди кылышы ыктымал бул нерсе. Суу тен салмагына тийгизген таасири кандай болот ушул булуттарды себүү? Жаан көлөкөсү деген көрүнүшү бар. Мисалы үчүн шамал эгерде бир ошол аймакка үйлөсө,
аймагы ошо айталы Казакстан орто чендери, Казакстандын ортосу жаан чачында тартып алат нымдуулукту тоолорго аз жетип калат. Б аймагы мисалы үчүн ошол Ала тоону дейли. Ала тоого күнгөй тескейге нымдуулук жетпей калат, ошондо мөңгүлөр пайда болбой калат жетиштүү түрдө. Суу ташкындоолору азаят, ошол Чүй дарыясы кургайт же жарым жартылай ага баштайт. Оң таасири нымдын камын көбөйтөт Казакстан үчүн. Тоо дарыяларын толуктайт, эгерде шамал үйлөбөсө кургакчылык менен күрөшүүгө жардам берет. Кышында кар катмарын калыңдатат. Терс көрүнүчү бир аймак жаанды тартып алат, коңшу аймакка ным жетпей калат, табигый жаан чачын кыскарат, көрүнүш ошол жаан көлөкөсү деген эффект болот да. Буга тескери дагы ашып ташуу же болбосо куюлуу, ашып куюлуу мындай эффекти да болушу мүмкүн. Ашып коюлуу деген эмнени билдирет? Мисалы үчүн казак туугандар ошо булутту себестеп Казакстандын үстүнөн ошол реагенттерди чачты дейли. Булуттар нымдалып чогула баштады дейли Казакстанда. Анан катуу шамал үйлөп Кыргызстанга бүт ушул нымдуулукту алып келди, булуттарды алып келди дейли. Дал ошол маалда Казакстанда кайра кургакчылык болот, а Кыргызстанда ашкан нымдуулук болот, же болбосо кар көбүрөөк жайт, күбөңгүлөр өсөт, дарыялар мисалы үчүн элестетели, ушул Казакстан тарап Казакстандын ортосуна ушундай булуттарды себүүнү өткөрдү дейли. Аякта нымдуулук ушундай чогулуп, булуттар пайда болуп, жана булуттар ушул Кыргызстанга катуу шамал менен үйлөп кетти дейли ал нымдуулукту. Ошондо Кыргызстанда жаан чачындар көбөйөт, же болбосо мөңгүлөр толот, албетте кар жаайт, ташкындайт, суулардын көлөмү көбөйөт. Кыргызстанга жакшы, бирок кичине ашып кетсе селдер башталат. Күтүлбөгөн аймактарда селдер жүрүп кетет. Күтүлбөгөн тарыхта болуп көрбөгөн аймактарда жер көчкүлөр болуп кетиши ыктымал, кыштактарда, айылдарда көчүп кетиши ыктымал жер көчкүлөрү. Ушундай нерселер болушу мүмкүн. Эгерде жаан чачындар тынбай жааса, анда ошол топурак жер катмарларын жууп кетиши ыктымал. Жер катмарларын жууса, аякта жетиштүү түрдө өсүмдүктөр өспөй калышы мүмкүн. Өсүмдүктөр өспөй калса, анда жер мындай баланста турган нымдуулукту, бууланууну камсыз кылган өсүмдүктөр жок болуп калса, анда кайра эле ошол мөңгүлөргө суу жетпей калышы ыктымал, жана мөңгүлөр кайра азаят да. Ушундай таасирлер бар. Ошону эки нерсени жаттап алсак болот. Бир нерсеси бул деген көлөкө эффектиси. Ошол Казакстан нымдуулукту өзүнө тартып алып, Кыргызстанга нымдуулук жетпей калса. Экинчи эффект болсо куюлуу же болбосо ашып куюлуу эффектиси. Бул деген Казакстан өзүнө реагент сепсе, шамал үйлөп Кыргызстанга айдай ийсе, бүт нымдуулук Кыргызстанда алып калышы ыктымал да. Анан жер кыртышына байланышкан кандай коркунучтар болот? Тоо капталдар ашыкча нымга жана кара салмагына өтө сезимтал. Топурак жуулуп кетиши ыктымал, мен айткандай, жана сел, тоо капталдардын эрозиясы, жер көчкү болушу мүмкүн. Ал эми кышында капталдагы салмак көбөйөт, кар катмарларынын түзүлүшү бузулат, кар көчкү коркунучу жогорулап баштайт, туруксуз катмарлар пайда болот да. Ошондо мисалы үчүн кышында эгерде ашып ташып кетсе, кар элестеткиле болбогон жерлерден анан кар көчкүлөр болуп турат да. Ошондой нерсе коркунучу бар. Ошол эсептөөлөрдү кичине эле ката кетирсе, ушундай итчилик болуп кетиши ыктымал болот. Анан колдонулган заттардын дагы коопсуздугун карасак да, мисалы үчүн ошол күмүш йодиди негизги колдонулуучу реагент кыска мөөнөттө аз санда чачылса, анчалык чоң зыян кылбайт. Бирок эгерде узак убакыттын ичинде улам колдонулуп турса, акырындап мунун көлөмү жаратылышта пайда боло баштайт, топтоло баштайт. Бул деген өзүнчө коопчулук. Анан карасак да, суу башташаттарына түшөт бул нерсе, агылып түшөт сугат менен. Өсүмдүктөрдө, жер катмарларында ушундай көбөйө баштайт. Чөкмөдө топтолот, ошол суу түбүндө жыйналып туруп балыктарга, майда барат курт кумурскаларга топтолот. Аны жеген балыктардын денесине топтоло баштайт. Майда ушундай жандыктарда, жаныбарларга да топтоло баштайт, бака кескелдиктердин ичинде. Анан азык жынжырын да бузуп калышы ыктымал да. Ким билет кандай ал нерсе болот. Кээ бир жандыктарга туюруштук берет, тескерисинче колдонот. Жашоо үчүн кээ бир жандыктарга уу болот. Ошол уу болуп кеткен жандыктар, эгерде мисалы үчүн майда барат курт кумурскалар өлсө, майда жаныбарлар өлсө, анда чымчыктарга, куштарга, андан ары өсүмдүктөргө, андан ары чоң жандыктарга, жаныбарларга баягы уй, мүйүздүү, крес, майда мүйүздүү, чоң мүйүздүү жаныбарларга таасир тийгизиши ыктымал да. Анан аркасы менен адамга да таасир тийгизиши ыктымал. Ушул нерсе жакшы изилдеш керек, анткени ушундай коопчулуктар бар мунуку. Өсүмдүктөргө жана жаныбарларга кандай таасир этет да? Мисалы үчүн Альп шалбаларында гүлдөө мөөнөттөгү
кээ учурларда жан чачындар эртерээк болуп калса, гүлдөр эртерээк ачылып калса, курт кумурскалар болсо ойгоно элек болсо, же болбосо эрте ойгонуп туруп анан үшүк тийсе, ошондо ошол альпа шалбаларына катуу кедерги тийгизет бул нерсе. Ийиндерди жана уяларды чөктүрүшү ыктымал кээ учурларда. Курт кумурскаларды да өлтүрүп салышы ыктымал. Түрлөрүн да алмашууна алып келиши мүмкүн да. Анткени кээ бир түрлөр ушуга кайра эле мен айткандай жыргайт, аларга ошол күмүш керек болуп, митей курттары өзгөчө бул жерден көбөйүп кетиши ыктымал. Калган жандыктар жапа чегет да. Ошону дагы караш керек болот. Негизги коркунучу ушул сейрек кездешүүчү жоголуп бараткан ушундай жан жаныбарларды жоготуп ийиш мүмкүн. Күмүш ядидинин кесепетинен. Казакстан жана Кыргызстан чек арадан өткөн суу маселеси дагы пайда болушу мүмкүн да. Мисалы үчүн булуттарды себүү программасы Казакстанда болсо, шамал Кыргызстанга айдаса, бул түз таасир көзүнчө сезимтал аймактарга көчөйт да. Бул деген Чүй облусуна, Талас облусуна, Чүй дарыясынын бассейнине, Талас дарыясынын бассейнине, Чаншан тоолуу аймактарга да. Жалпы суу бассейндер эки өлкөнү байланыштырат. Бир тарапта ийгилишүү болсо, экинчи тарапка таасир. Казакстан жыргап жан чачындарга өзүнчө мындай сүйүнсө, кийин Чүйдөн суу азыраак агып калат. Тескерисинче Кыргызстан жан чачындарга сүйүнсө, суу ташкындап барса Казакстанга, Кыргызстанда мындай баягы жер көчкүлөр, кар көчкүлөр, же болбосо ошол селдер, аймактардын агылып кетиши, жер катмарларынын жуулушу болушуп кетиши ыктымал да. Ушундай аябай сезимтал маселе бул, чынын айтканда. Кыргызстан үчүн мүмкүн болгон сценарийлер, терс сценарий жанды тартып алуу. Казакстан өзүнүн булуттарын сепсе, нымдуулукту жан чачындарды толук тартып алат. Чүй Талас облусундагы жан чачындар азаят, дарыяга келген суу көлөмү төмөндөйт, жайкы суунун тартыштыгы күчөп баштайт, дыйкандарга суу жетпей калат, суу ачы жерлери кургап калат. Айыл чарбага кошумча басым пайда болот да. Ал эми оң сценарий ашып өтүү эффекти. Мисалы үчүн терс сценарий бул жанды тартып алуу, бул көлөкө эффектиси, оң сценарий ашып ташуу эффектиси. Ашып өтүү эффекти бул деген булуттар чек арага жакын себилсе, шамал аларды Кыргызстан тарапка тартып алса, үйлөп ийсе, айдай ийсе, Чүй жана Талас өрөөндөрүндө кошумча жаан чачын жаайт. Кыргыз ала тоосунда кар түшүшү мүмкүн. Суу запастары убактылуу көбөйөт. Мөңгүлөрдү кошумча азыктандырат да. Анан кийин баары бир Казакстанга суу агып барат. Жыйынтыктар жана сунуштар кандай болушу мүмкүн да? Ошол тоолордо чакыруу зергердей тактыкты талап кылат негизги. Кургакчылыкта жардам бере алат, чын. Мисалы үчүн Бириккен Араб Эмираттары көрсөттү. Сел көчкү эрозия коркунучу күчөйт. Химиялык реагенттер көзөмөлү талап кылат. Тоолуу экосистемаларга өзгөчө мындай аялуу мамилени талап кылат. Чек арадан өткөн талаштар болушу ыктымал биздин өлкөлөрүбүздүн арасында. Ошон үчүн Кыргызстан үчүн сунуштар, Кыргыз мамлекети республикасы үчүн Казакстан менен биргелешип мониторинг жасаш керек. Казакстан булуттарды сепкен мезгилдер боюнча маалыматты тез берип туруш керек Кыргызстанга. Колдонулган реагенттердин көзөмөлдөш керек, анан реагенттердин алмаштырыш керек туугандар. Чүй Талас нарын дарыяларына таасирин баалаш керек, эки тараптын мамлекеттер аралык макулдашууну түзүш керек да. Ушул көзөмөл болбосо, берекелүү жан, экология жана суу коопсуздугу үчүн чоң коркунучка айланат да. Ашык жан болсо да жаман, жан жетпесе да жаман, ушундай да, тең салмак эле жакшы да. Ошон үчүн бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгаргандай ушундай казак менен кыргыз окумуштуулар ушул жаатта иштеш керек чогуу. Ошол силер эмне дейсиңер, казак туугандар? Мен билем, кээ бирөөңөр карайсыңар менин каналымды. Ошол маселе үчүн мисалы ушул маселе тууралуу тегерегинде кандай ой жүгүртүүлөр бар? Пикириңерди бөлүшкүлө. Чын эле биз ынтымактуу, талаш тартышсыз, мындай аярлуу мамиле менен, сый мамиле менен, урмат менен ушул иштерди алып барышыбыз ыктымалбы чогуу? Пикириңерди комментарийлерден. Анда эмесе сиздер менен Искендер Шаршеев болду, саясаттануучу, экономист жана бизнес пландоо боюнча адис. Эгерде сиздерге бизнес пландар керек болсо жана техникалык экономикалык негиздемелер керек болсо, анда кайрылгыла. Биз деген аларды түзүп беребиз, жазып беребиз. Жогорку деңгээлде кылып туруп, орусча, кыргызча, англисче, ар кайсы ушул уюмдар үчүн, Кыргыз мамлекетибиздин ичиндеги коммерциялык банктар үчүн, мамлекеттик банктар үчүн, өнүктүрүү фонддор үчүн, же болбосо ушул эл аралык уюмдар же эл аралык банктар үчүн жазып бере алабыз жогорку деңгээлде. Ошон үчүн кайрылсаңыздар болот. Видеонун сүрөттөмөсүндө телефондор бар. Аяктан WhatsAppка жазсаңыздар байланышка чыгабыз. Анда эмесе эмки видеолордон көрүшкөнчө.